Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар! Сиздер менен кайрадан «Көк бөрү» каналы. 1-2 февраль күндөрү Ош шаарындагы Төлөйкөн ат майданында көк бөрү боюнча Ош облусунун чемпионаты болуп өттү. Бул мелдештин жыйынтыгы төмөнкүдөй: биринчи орунду Ош шаары командасы алды, экинчи орун Кара Кулжа, үчүнчү орун Өзгөн району, төртүнчү орун Ноокат району. Мелдештин мыкты оюнчусу Бакытбек уулу Кутман «Достук» командасында ойноо менин кыялым деп айтты. «Достук» командасында ойнойн деп, кичине эме. Менен сыйланасың. Сезимдер кандай болуп жатат? Сезимдер жакшы. Жеңишти күттүңөр беле? Атабыз Кара Кулжа күчтүү болчу өзү. Оң ат бизде бар экен да, сезгем, сезип чыкканбыз кечээ эле оюндачы. Баарыбыз сүйүнүп атабыз, оюн кысыгы жок, жакшы оюн болду. Турнир боюнча эң көп салым салган мыкты оюнчу болдуң. Ошо болду окшойт. Минген атым жакшы болгон үчүн болдум. Анан баардыгы командам тиешеси бар. Бул команда жок болгондо Ата деген үч эчтеке кылбайбыз. Командабыз менен күч турат дейт. Менин алганым команданын алганы да. Быйылкы жылы мынакей Нооруз жакындап келатат. Кайсы командада оюн көрсөтүү мүмкүн? Оюнга чакырып атышат, азыр толук билине элек кайсыга ойнойм. Оюнга аз калганда билинет го. Негизи өзүң кайсы командада ойносом деген кыялдар? «Достук» командасында ойнойн деп, кичине эме ошо улакчы болсом экен деп кыялданчумун да. Буюрса, келе атабыз акырындан, убакыт көргөзөт калганычы. Негизи бул чемпиондук кандай өттү жылдакыларга салыштырмалуу? Чемпиондук, командалар күчтүү экен, жылдан жылга өсүп келатат көк бөрүчү. Ошого эртерээк даярданганбыз. Ошо оюн жакшы болуп.